Кээ бирлерди, мисалы үчүн, операция жолу менен өттөрүн алдырып салган инсандар бар. Мына ушулардын организми тууралуу бир айтып берсеңиз, кантип булар тазаланат? Ооба, мен муну кошумчалап кетейин дедим да. Менден сурашат да: «Эже, менин боорум ооруп атат, эже, менин ичегим ооруп атат или эже, менин сөөгүм ооруп атат же менин ревматоидный артритим же менин жүрөгүм ооруп атат, мага бир жакшы дары бериңчи», — дейт да. Мен айтам: жакшы дары бар бул дүйнөдө, бул бирөө эле дейм, бул өзүңдүн өтүң жана уйку безиң согу. Мындан өткөн натуралдык нерсе жок. Демек, ошол орган иштебей атат экен да. Ошол орган толук кандуу өзүнүн өтүн дагы, уйку без согун да чыгарбай атыптыр да. Демек, биз өзүбүздүн өтүбүздү иштете берсек, өттү алдырбай калмакпыз да. Эмне үчүн өтүн алдырып койду? Өтүн алдырды деген сөз, өттүн ичинде таш пайда болуп калды. Ал эмнеге таш пайда болуп калды? Демек, нормада адамда 1 литр, 1,5 литрге чейин өт суюктугу боордон жасалып келет. Ошол өт суюктугу ар бир тамак ичээрде жыйрылып жыйрылып, бир куйганда 200, 250 миллилитр 12 эле ичегиге өзүнүн өтүн куюп берип турат. Ашказандан тамак эригенден кийин 12 эле ичегиге өтөт. 12 эле ичегиге келгенге чейин тамак неме, 12 эле тамак 12 эле ичегиге келгенге чейин уже өт, ошол өттү куюп, тиги 60-80 миллилитр уйку без өзүнүн согун куюп даяр тургандан кийин, келген тамак жакшы эрийт дагы, ошол кереги жок нерселер, келген микроорганизм да өлүп калат ошол өттүн ичинде. Келген тамак да жакшы эрийт, көрдүңөрбү? Кыскасы, биз сапаттуу канды пайда кылабыз да. Бирок кайсы бир себептердин негизинде өт сокращение болбой калды. Бул көбүнчө нервке байланыштуу. Өт жыйрылбай калды дагы, өттүн ичиндеги 200 миллилитр ага турган суюктуктун ордуна 100 куюлуп калды. Уйку бездин бир 80 миллилитр куюла турган болсо, нормада 40 куюлуп калды. Демек, биздин тамактарыбыз толук эрибей калды. Эми ошо калып калган эски өт обед мезгилинде, түш мезгилинде, түштү тамактануу мезгилинде дагы боордон өт жасалып келет. Ал дагы куят. Куяйын десе, мурун 200 куйчу эле, азыр 100 эле куюп койду. Эски өт менен жаңы өт биригип, эски, баары бир начар өт пайда турат. Обедте дагы тамак куюп берди, дагы эле эскиси калып калды, 100ү куюлду. Себеби ал ошол боюнча, жыйрылган боюнча турат. Ушуну бир билип коелу, урматтуу мекендештер: өт бир жыйрылып калгандан кийин анын жазылышы кыйын. Аны жаза турган таблетка жок, аны жаза турган нерсе только колуңуз менен гана түртөсүз. Дүйнө жүзүндө аны түртүп бере турган таблетка жок. Но-шпа бар, спазмолитик деп коет. Эми ал канчалык ал жазып берет, кудай билет. Но эң сонун нерсе, адам өзүнүн өтүн түртүш керек, ошондо гана ал мындай жакшы иштей баштайт. Демек, ар бир жолу жарым өт куюлду, жарымы калып кала берди, дагы келип өт кошулду, жарымы куюлду, жарымы кала берди. Ошентип эски өт түбүндө тура берип, тура берип, ал бири бирине жабышып, кристалл пайда болот. Ал кристаллдан кум пайда болот, кумдан барып таш пайда болот. Анан кийин адам билбей жүрө берет. Кээ биркилер кичине пайда болсо эле ооруну сезет: «Кокуй, менин оң жагым ооруп атат», — дейт. Кээ биркилер билбейт. Ушундай пациенттер бар, эчтеке билбейт. Бир күнү эле оң кабырга ооруп калат, бара койсо эле менин колумдай, муштумдай таш пайда болгон болот. Анан алдырып салат. Алдырганда биз баштыкчаны эле алдырып салабыз, баштыкчаны. А боордон келип аткан трубка, түтүкчө алынбайт. Өт жок болсо, адам өлүп калат. Бул ошон үчүн кыргызда, мен дайым тамашалап күлүп айтып калам, кыргызда эң жаман каргыш «өтүңдү жулуп алам» деген сөз экен. Демек, өттү трубкасы менен жулуп алса, все, адам өлдү деген сөз. Демек, бизде хирургтар, биз, мен тамашалап дайыма айтып калам, биз хирургдарга өтүбүздүн башчасын гана подаркага беребиз, а так трубка калат.